7-чи кылымда Алла Таала Мухаммед пайгамбарга Куранды түшүрүп берген. 1000 жылдар бою Куран исламдын эң кубаттуу символу болуп келди. Куран жатка айтуу, жатка билүү дегенди туюнткан. 632-чи жылы Мухаммед пайгамбардын көрсөткөндөн кийин аны кагазга түшүрүшкөн. Ошол бойдон Куран эч өзгөрүүсүз келатат. Ислам дининде кишинин сүрөтүн тартууга болбойт. Ага карабастан Куран китебин ар дайым кооздоп жасалгалашат. What is remarkable, and again you can sort of see this, көргөзмөдө коюлган экспонаттардан каллиграфия, иллюстрация жана китептин барактарын чогулткан чеберлер 7-чи кылымдын соңунан бери эч өзгөрүүсүз келаткан мазмунду кайра-кайра улам жаңыча кооздоп чыгаруунун түркүн жолдорун тапканын көрсө болот. Куранга зыян келтирүү күнөө болуп саналат. Ошондуктан пайгамбардын көрсөткөндөн кийинки 10 жылдарда тез арада жазылган эң алгачкы Куран мыкты сакталып, кийинки Куран китептерине үлгү болгон. 16-чы кылымда Куран китептери расмий араб каллиграфиясынын мыкты үлгүлөрү менен кооздолгон. Көргөзмөдө Куран китептерин жараткан, аларга ийгилик кылган инсандар тууралуу дагы билсе болот. Мусулман дүйнөсү менен чыңалуу күчөп, көптөгөн жарандар исламга кооптонуп караган АКШ-да Куран китептеринин 6 жыл бою даярдалган ири көргөзмөсү алгач ирет ачылды. Бул көрүктүү Куран китептери дүйнөдөгү эң тез өсүп жаткан ислам дининин маданий өңүтү менен тааныштырат.